أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Бисмиллахи рахмани рахим. Акыркы кутбада Азирети Али разияллаху анху тууралуу сөз болуп жаткан болчу. Бүгүн дагы ал тууралуу айтып берем. Азирети Али разияллаху анхунун диний тууганчылыгы тууралуу кезиккен рабаятка ылайык сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам 2 жолу Азирети Али разияллаху анхунун өзүнүн тууганы экенин айткан. Бир жолу сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам Меккеде мухажирлердин ортосунда диний тууганчылыкты курган. Анан Мединага көчүп баргандан кийин ал саллаллаху алейхи вассалам мухажирлер менен ансарлардын ортосунда диний тууганчылыкты орноткон. Ал эки учурда тең Азирети Али разияллаху анхуга мындай деп айткан: Анта ахи фид дунья валь ахирах. Сиз дүйнөдө жана акыретте мага бир тууган болосуз. Бир рабаятка ылайык пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Азирети Али ибн Абу Талиб разияллаху анху менен Азирети Сахыл ибн Хунайф разияллаху анхунун ортосунда диний бир тууганчылык мамилесин түзгөн. Бул диний бир тууганчылык качан болгон? Тарыхта 2 жолу диний бир тууганчылык болгону айтылат. Ошентип Сахих Бухари аттуу хадис китепти чечмелегендердин бири Алама Кисталани мындай деп айтат: Бир тууганчылык 2 жолу болгон. Биринчи жолу хижраттан мурун Меккеде мухажирлердин ортосунда ал саллаллаху алейхи вассалам Азирети Абу Бакр разияллаху анху менен Азирети Умар разияллаху анхунун, Азирети Усман разияллаху анху менен Азирети Абдуррахман бин Авф разияллаху анхунун, Азирети Зубайр разияллаху анху менен Азирети Абдуллах бин Масуд разияллаху анхунун жана Азирети Али разияллаху анху менен өзүнүн ортосунда бир тууганчылыкты түзгөн. Андан кийин ал саллаллаху алейхи вассалам Мединага көчүп келгенде мухажирлер менен ансарлардын ортосундагы Азирети Анас ибн Малик разияллаху анхунун үйүндө бир тууганчылыкты орноткон. Ибн Саад ал саллаллаху алейхи вассалам 100 сахабанын ортосунда, башкача айтканда 50 мухажир менен 50 ансардын ортосунда тууганчылык мамилесин түзгөн деп баяндайт. Азирети Али разияллаху анху пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менен чогуу Бадр согушуна жана Табук согушунан башка бардык согуштарга катышкан. Табуктагы согушта пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам аны үй бүлөсүн кароого дайындаган эле. Азирети Салаба ибн Абу Малик разияллаху анху, Азирети Саад ибн Убада разияллаху анху пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам тарабынан ар дайым желек көтөрүп келгенин, бирок согуш убагы келгенде Азирети Али ибн Абу Талиб разияллаху анху желекти көтөрүп жүргөнүн баяндайт. Ушайра казаты 2 хижра жылдын Жамадиул авал айында болгон. Тарых жана өмүр баян китептеринде бул салгылашуу Газва Ушайра аталышынан тышкары Зул Ушайра жана Затул Ушайра жана Усайра деп да аталат. Ушайра Хиджаздагы Янбу менен Зул Марванын ортосундагы жайгашкан бир чептин аты. Бул тууралуу кеңири түшүндүрүп Азирети Мырза Башир Ахмад Сахиб разияллаху анху мындай деп жазат:
2 хижра жылынын Жамадиул авал айында Меккедеги Курайш уруусу тарабынан кандайдыр бир кабар алгандан кийин ал саллаллаху алейхи вассалам бир топ мухажирлер менен Мадинадан чыгып, өзүнүн артында эмчектеш бир тууганы Абу Салма бин Абдул Асадты амир кылып дайындаган. Бул газатта пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир нече жолу айланып өтүп, акыры деңиз жээгине жакын Ямбуга жакын жайгашкан Ушайра жергесине жетип барган. Ал жерде Курайштар менен согуш болбосо дагы, бирок пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Бану Мудлич уруусу менен келишим түзүп, андан кийин кайтып келген. Азирети Али разияллаху анху бул согушка катышкан болчу. Буга байланыштуу Муснат Ахмад ибн Ханбалдын риваяты төмөнкүчө. Азирети Амар ибн Ясир разияллаху анху мен Затул Ушайра согушунда Азирети Али разияллаху анху менен бирге сапарда элем. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул жерге келип, ошол жерде отурушканда биз Бану Мудлич адамдарынын курма бактарындагы булактарынын биринде иштеп жаткандыгын көрдүк. Азирети Али разияллаху анху мага: "Эй Абу Яктан, сиздин оюңуз кандай? Ошол адамдарга барып алардын эмне кылып жаткандыгын көрүшүбүз керекпи?" деп сураган. Ошентип биз алардын жанына барып, алардын ишин бир аз көргөндөн кийин бизге уйку келе баштаган. Ошондо Азирети Али экөөбүз курма пальмаларынын арасында жерге жатып уктап калдык. Аллахка ант болсун, биздин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан башка эч ким ойготкон жок. Биз жерде жаткандыгыбыз үчүн чаң болуп жатканбыз. Ошондо ал саллаллаху алейхи вассалам бизди буту менен ойготкон. Ошол күнү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Азирети Али разияллаху анхунун денесиндеги чаңды көрүп: "Эй Абу Тураб" деп айткан. Андан кийин ал саллаллаху алейхи вассалам: "Мен сизге эң бактысыз эки адам жөнүндө айтайынбы" деген. Өткөн жума кутбасында Али разияллаху анхунун мечитте уктап жатып, анда дагы анын кийимдери топурак болуп калгандыктан "Эй Абу Тураб" деп айтылгандыгы тууралуу сөз болгон болчу. Ошондон кийин анын лакап аты Абу Тураб болуп калган. Ошол мезгилден баштап ал саллаллаху алейхи вассалам ушул атты койгон болушу керек, же кийинчерээк болушу мүмкүн, же экөө тең колдонулса керек. Менин оюмча бул окуя ушул окуядан мурунураак болсо керек. Эмне болгон болсо да, мен силерге эң бактысыз эки адам жөнүндө айтып бербейинби деп айткан. Биз "Ооба, эй Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам" деп айттык. Ал саллаллаху алейхи вассалам: "Биринчи адам Салих алейхиссаламдын төөсүнүн буттарын кесип салган Самут элинен болгон Ухаймир болчу. Экинчи: Эй Али, сакалың канга чылангычакты башыңа ура турган адам" деп айткан. Савван Бадрул Ула согушу 2 хижра жылынын Жумадиул ахир айында болгон. Азирети Мырза Башир Ахмад сахиб ал жөнүндө мындай деп жазган: Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Ушайра согушунан Мединага кайтып келгенинде 10 күн боло элек болчу. Мекке аксакалдарынын бири Курз ибн Жабир Фехри Курайштан турган бир аскердик топ менен өтө куулук менен шаардан 3 эле чакырым алыстыкка жайгашкан Медина жайлоосуна капыстан кол салып, мусулмандардын төөлөрү жана башканы талап тоноп кеткен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга бул жөнүндө кабар берилгенде, ал саллаллаху алейхи вассалам дароо Зайд ибн Хариса разияллаху анхуну өз артында амир кылып дайындап, бир топ мухажирлер менен алардын аркасынан Бадыр майданына жакын жайгашкан Сафван жергесине чейин кууп барган. Бирок ал качып кеткен. Бул жүрүш Бадрул Ула жүрүшү деп да аталат. Ушул согуштун учурунда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Азирети Али разияллаху анхуга ак туу тартуулаган. Бадр согушу 2 хижра, башкача айтканда 623-жылдын март айында болгон. Ал жөнүндө жана анда Азирети Али разияллаху анху тууралуу мындай деп кезигет. Сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Азирети Али, Азирети Зубайр, Азирети Саад бин Аби Вакас жана Азирети Басбас бин Амар разияллаху анхумду мушриктер жөнүндө кабар алуу үчүн Бадр булагына жөнөткөн. Алар Курайштын өз малдарын сугарып жаткандыгын көрүп, мушриктердин ушул тобун кармап, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын алдына алып келишкен. Бадр согушунда эки аскер бири-бирине каршы турганда, адегенде Рабиянын эки уулу Шайба, Утба жана Валид бин Утбах чыгып, согушка чакырышкан. Ошондо Бану Харис уруусунан болгон 3 ансар, башкача айтканда Афранын уулдары Муаз, Муаваз жана Ауф аларга каршы согушуу үчүн чыгышкан.
Бирок пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мусулмандар менен мушриктердин ортосундагы биринчи согушка ансардын катышуусун жактырган эмес. Жок, ал саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн агалаш балдары жана өз коомунун улуулугу ачыкка чыгышын каалаган. Ал саллаллаху алейхи вассалам ансарларга өздөрүнүн катарына кайтууну буйруган жана аларга мактоо сөздөрүн айткан. Андан кийин мушриктер: «Эй Мухаммад, биздин өзүбүздүн коомубуздан биз менен тең тайлаша ала тургандарын жибериңиз» деп суранышкан. Ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Эй Бану Хашим, тургула жана Аллахтын нурун өчүрүү үчүн жалган сөздөр менен келишкендерге каршы Аллах Таала пайгамбарыңарды жиберген акыйкат үчүн күрөшкүлө» деп айткан. Ошентип Азирети Хамза бин Абдул Мутталиб, Азирети Али бин Абу Талиб жана Азирети Убайда бин Харис разияллаху анхум ордунан туруп аларга жакындаганда Утба: «Силерди таанышыбыз үчүн бир нерсени сүйлөңүздөр» деп айткан. Анткени алардын башында туулга болгондуктан жүздөрү көрүнгөн эмес. Азирети Хамза: «Мен Хамза бин Абдул Мутталиб, Аллах жана анын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын арстанымын» деп айткан. Ошондо Утба: «Жакшы атаандаш бар экен, жана мен атаандаштардын арстанымын. Ал бул экөө ким?» деп сураган. Азирети Хамза: «Али ибн Абу Талиб жана Убайда ибн Харис разияллаху анхум» деп жооп берген. Утба: «Ооба, жакшы атаандаштар» деп айткан. Андан кийин ал Утба уулуна: «Эй Валид, тур» деп айткан. Ошентип Азирети Али разияллаху анху ага каршы чыгып, алар кылычтар менен чабыша башташкан жана Азирети Али разияллаху анху аны өлтүргөн. Ошондо Утба ордунан туруп, Азирети Хамза разияллаху анху ага каршы чыккан. Анан алар дагы кылычтар менен чабышкан. Азирети Хамза разияллаху анху аны өлтүргөн. Андан кийин Шайба туруп, Азирети Убайда бин Харис разияллаху анху ага каршы чыккан. Ал Азирети Убайда разияллаху анху ошол күнү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сахабаларынын эң улуусу болгон. Шайба Азирети Убайда разияллаху анхунун бутуна кылычтын мизин уруп, аны этине кирип, аны айрып жиберген. Ошондо Азирети Хамза менен Азирети Али разияллаху анхума Шайбага кол салып, аны өлтүрүшкөн. Кийинки рабаят 2 жыл мурунда айтылган. Мен бир бөлүгүн эскертем. Азирети Али разияллаху анху баян кылган дагы бир риваяты бар. Ал жерде мындай деп кезигет: Утба ибн Рабия, анын уулу жана бир тууганы чыгып, биз менен согушууга ким чыгат деп кыйкырышкан. Ошондо ансарлардын көптөгөн жигиттери ага жооп беришкен. Утба: «Силер кимсиңер?» деп сураган. Алар: «Биз ансарлардын катарындабыз» деп жооп кайтарышкан. Утба: «Биздин силер менен эч кандай ишибиз жок. Биз бөлөлөрүбүз менен гана согушууну көздөп жатабыз» деп айткан. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Эй Хамза, туруңуз, эй Али, туруңуз, эй Убайда бин Харис, алдыга чыккыла» деп айткан. Андан кийин Хамза разияллаху анху Утбаны көздөй чыккан. Азирети Али разияллаху анху: «Мен Шайбаны көздөй чыккам. Убайда разияллаху анху менен Валиддин ортосунда кагылышуу болуп, экөө бири-бирин катуу жарадар кылышкан. Андан кийин биз Валидке барып, аны өлтүрдүк жана Убайда разияллаху анхуну согуш талаасынан көтөрүп алып келдик» деп айтат. Азирети Али разияллаху анху Бадр согушу жөнүндө мындай деп баяндайт: «Ал согушта мусулмандарга караганда капырлар көп болушкан. Түнү бою пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кичпейилдик менен Аллахка жалынып жалбаруу жана дуа кылуу менен алектенип турган. Капырлардын аскерлери бизге жакын келип, биз алардын алдына тизилгенибизде күтүлбөгөн жерден кызыл төө минип, адамдардын арасын аралап бара жаткан бир кишини көрдүк. Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Эй Али, эй Хамза, капырлардын жанында тургандарды чакырып, кызыл төө минген адам ким жана ал эмне айтып жаткандыгын сурагыла» деп айткан. Андан кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Ал адамдардын арасында аларга жакшылык жөнүндө насаат айта алган адам бар болсо, анда ал кызыл төө минген адам» деген. Бул аралыкта Азирети Хамза разияллаху анху дагы келип калат. Ал келип капырларды согушуудан кайтарып жаткан киши Утба ибн Рабия экендигин айткан. Ага Абу Жахл: «Сен коркоксуң жана согушуудан коркуп жатасың» деп жооп берген. Утба толкунданып ага: «Бүгүн коркок ким экенин көрөбүз» деп айткан. Ошентсе да ал баары бир согушка катышкан. Азирети Али разияллаху анхудан төмөнкүдөй риваят кылынат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Бадр согушунда мен жана Абу Бакр разияллаху анху жөнүндө
Бириңердин оң жаңыңарда Жабраил, экинчиңердин оң жагыңарда Микаил турат. Жана Азирети Исраил согуш учурунда келип, катарда тура турган улуу периште деп айткан. Азирети Мырза Башир Ахмад Сахиб разияллаху анху Бадр казаты тууралуу сөз кылып мындай деп жазат. Азирети Али разияллаху анху согушуп жатканымда мен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жөнүндө ойлончумун жана анын чатырына карай чуркачумун. Бирок качан гана барбасам, аны саждага жыгылып, жалбарып жалынгандыгын көрдүм. Мен ал саллаллаху алейхи вассаламдын тилинен төмөнкүдөй сөздөр чыкканын уккам. Я хайю, я кайюм, я хайю, я кайюм. Эй менин тирүү Кудайым, эй Кудайым, мага өмүр берүүчү кожоюнум. Азирети Абу Бакр разияллаху анху анын ушул абалын көргөндө тынчы кетчү жана кээде чыдабай кетип, эй Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам, ата-энем сиз үчүн курман болушсун, сарсана болбоңуз. Алла Таала өз убадаларын сөзсүз аткарат деп койчу. Бирок буга карабай ал саллаллаху алейхи вассалам өзгүлтүксүз дуа кыла берген жана дуа менен алектенип Аллахтын убадалары кээде шарттуу болот деп корккон. Хижранын 2-жылы Азирети Фатима разияллаху анхага үйлөнгөн. Азирети Али разияллаху анху пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын алдына барып, Азирети Фатима разияллаху анханын колун сураган. Аны пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кубаныч менен кабыл алган. Азирети Анас разияллаху анху, Азирети Абу Бакр разияллаху анху, андан кийин Азирети Умар разияллаху анхунун экөө тең пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын алдына келип, андан Азирети Фатима разияллаху анхага үйлөнүүсүн өтүнүшкөн. Бирок пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам унчуккан эмес жана аларга эч жооп берген да эмес. Азирети Али разияллаху анху мен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын алдына барып, Азирети Фатима разияллаху анханы мага үйлөнтөсүзбү деп суранганмын деп баяндайт. Ал саллаллаху алейхи вассалам сизде махр үчүн бир нерсе барбы деп сураган. Менде ат жана соотум бар деп жооп бергем. Ал саллаллаху алейхи вассалам ат сизге керек, бирок соотуңузду сатыңыз деп айткан. Ошентип мен соотумду 480 дирхамга сатып, махр даярдаганмын. Кээ бир адамдар каалагандай махрды белгилей бергиле, анан аны беребизби же бербейбизби көрөбүз дешет. Бирок бир рабаятта мындай деп кезигет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам алгач махрды камдагыла деп айткан. Бул дароо төлөнүлө турган акы-укук деген маани бар. Кээ бир адамдар мага биздин аялдарыбыз бизден махрды сураганга чейин жыргап куунап, жакшы эле жашап жатканбыз. Бирок качан аялдарыбыз махрды талап кылышканда, биздин ортобузда чыр чыгып, ажырашканга чейин бардык деп жазышат. Эгер алар талап кылышса, анда бул алардын укугу. Ошол эле учурда бериш керек. Эгер берилбесе, анда уруш башталат. Бул дурус эмес. Анан талак жана ажырашуу учурунда төлөнүшү керек. Чындыгында махрдын талак же ажырашууга эч кандай тиешеси жок. Кыскасы рабаятта мындай деп кезигет. Азирети Али разияллаху анху бул соотту Азирети Усман разияллаху анхуга саткан. Азирети Усман разияллаху анху сооттун баасын төлөп, соотту дагы кайтарып берген. Азирети Али разияллаху анху мен ал акчаны алып келип, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын этегине салып койдум дейт. Ал саллаллаху алейхи вассалам анын бир учун Билал разияллаху анхуга берип, буга атыр сатып алып келиңиз деп айткан. Жана кээ бир адамдарга Азирети Фатима разияллаху анханын себин даярдоону буйрган. Ошентип Азирети Фатима разияллаху анха үчүн төшөк, курма кабыгына толгон булгары жаздык жасалган. Мына ошолордун баары даярдалды. Дагы бир рабаятка ылайык Азирети Али разияллаху анху менен мындай мамилени түзүп жатып, ал саллаллаху алейхи вассалам Раббим мага ушундай кылууну буйрган деп айткан. Кыз узатуудан кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Азирети Али разияллаху анхуга Фатима сага келгенде мен келмейинче аны менен эч сүйлөшпөңүз деп айткан. Ошентип Азирети Фатима разияллаху анха Азирети Умми Айман разияллаху анху менен келип, үйдүн бир бөлүгүндө отурган. Мен анын карама-каршы жагында отурганмын. Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам келип, менин иним ушул жердеби деп сураган. Умми Айман, сиздин иниңизби, а сиз ага кызыңызды үйлөндүрдүңүзбү деп сураган. Ал саллаллаху алейхи вассалам ооба деп жооп берген.
Анткени мындай мамиледе нике болушу мүмкүн. Али разияллаху анху ал саллаллаху алейхи вассаламдын бир тууганы эмес болчу. Ал саллаллаху алейхи вассалам ичкери кирип, Азирети Фатима разияллаху анхага мага суу алып келиңиз деген. Ал разияллаху анха туруп, үйүндө турган идишке суу алып келет. Ал саллаллаху алейхи вассалам аны бир аз ууртап, андан кийин Азирети Фатима разияллаху анхага жакын кел деген. Ал ага келип, ал саллаллаху алейхи вассалам ага жана анын башына бир аз суу чачып мындай деп дуа кылган. Аллахума ини уизуха бика ва зурриятаха минаш шайтани раджим. Эй Аллах, аны жана анын балдарын каргышка калган шайтандан сенин паанаңа тапшырам. Андан кийин ал саллаллаху алейхи вассалам мага экинчи тарабаң менен бурул деген. Ал бурулганда ал саллаллаху алейхи вассалам анын далысынын ортосуна суу чачкан. Андан кийин ал саллаллаху алейхи вассалам Азирети Али разияллаху анхуга дагы ушундай кылган. Азирети Али разияллаху анхуга үй бүлөңө Аллахтын аты жана берекеси менен бар деп айткан. Ушул сыяктуу эле Азирети Али разияллаху анхудан төмөндөгүдөй рабаят кылынат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир идиштен даарат алган. Анан бул сууну Азирети Али разияллаху анхуга жана Азирети Фатима разияллаху анхага чачып мындай деп дуа кылган. Аллахума барик фихима ва барик лахума фи шамлихима. Эй Аллах, экөөсүнө береке бергин жана экөөнүн кошулушуна береке бергин. Азирети Айша разияллаху анха жана Азирети Умми Салма разияллаху анха Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Фатиманы даярдап, Азирети Али разияллаху анхуга жеткирүүнү бизге буйруган дешет. Ошентип үйгө көңүл бурганбыз. Биз аны Батхаанын айланасындагы жумшак топурак менен жаап койдук. Андан кийин 2 жаздыкты курма буласы менен толтуруп, аны өз колдорубуз менен тытып даярдадык. Андан кийин жегенге курма менен мейизди, ичкенге таза сууну жана бир жыгач алып, ага кийим жана суу куржунун илип коюу үчүн аны бөлмөдө бир жагына койдук. Башкача айтканда, кийимдер жана куржундарды илип коюу үчүн жыгач орнотушкан. Азирети Фатима разияллаху анханын нике тоюнан өткөн той көргөн эмеспиз. Нике той тамагы курма, арпа, сыр жана хайс болгон. Хайс бул курма, сары май менен сыр жана башкалар аралашып жасала турган тамак. Азирети Асма бинт Умайс разияллаху анха ал доордо мындай нике той тамагынан өткөн нике той тамагы болгон эмес деп айтат. Азирети Фатима разияллаху анха менен Азирети Али разияллаху анхунун үйлөнгөндүгү жөнүндө кененирээк эскерип, Сират Хатамун Набиин китебинде мындай деп жазылган. Азирети Фатима разияллаху анха Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын Азирети Хадижа разияллаху анхадан төрөлгөн балдарынын эң кеңжеси жана ал саллаллаху алейхи вассалам өз балдарынын арасынан Азирети Фатима разияллаху анханы баарынан баалачу. Жана өзүнүн жеке сапаттарынан улам, ал ушул өзгөчө сүйүүгө татыктуу болчу. Ал ошондо 15 жашта болчу жана никеге туруу үчүн жуучулар келе баштаган. Баарынан мурун Азирети Абу Бакр разияллаху анху Азирети Фатима разияллаху анханын колун сураган. Бирок Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам андан кечирим сурап, ага макулдугун берген эмес. Андан кийин Азирети Умар разияллаху анха сураган. Бирок анын өтүнүчү да кабыл алынган эмес. Андан кийин бул эки аксакал Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын ой ниети Азирети Али разияллаху анху тууралуу экендигин түшүнүшүп, Азирети Али разияллаху анхуну Фатима разияллаху анханын колун суроого үндөшкөн. Буга чейин каалап, бирок уялганынан унчукпай жүргөн Азирети Али разияллаху анху дароо Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын алдына келип, Фатима разияллаху анханын колун сураган. Экинчи жагынан Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга Азирети Фатима разияллаху анхунун Азирети Али разияллаху анхуга турмушка чыгуу керек экендиги тууралуу Кудайдан вахий аян аркылуу ишарат берилген болчу. Ошентип Азирети Али разияллаху анху өзүнүн өтүнүчүн айтканда Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Мен бул тууралуу Кудайдан ишарат алгам" деп айткан. Анан ал саллаллаху алейхи вассалам Азирети Фатима разияллаху анхадан сураганда, ал уялганынан унчуккан эмес. Бул деле макулдуктун бир түрү болгон.
Ошондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мухажирлер менен ансарлардын бир тобун чогултуп, Азирети Али разияллаху анху жана Азирети Фатима разияллаху анханын никелерин кыйган. Бул хижранын 2-жылынын башында же ортосунда болгон окуя. Анан Бадр согушу аяктагандан кийин кыязы 2-хижра жылынын Зулхижжа айында үйлөнүү тоюн өткөрүүнү сунушташкан. Жана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Азирети Али разияллаху анхуну чакырып, сенде махыр төлөө үчүн бир нерсе барбы деп сураган. Бул бакча окуясы өткөн кутбада айтылган. Ал ушул нике тою окуясынан мурун болгон. Мен туура айткан элем. Азирети Али разияллаху анхуну чакырып, махыр төлөө үчүн бир нерсе барбы деп сураган. Азирети Али разияллаху анху: "Эй Алланын элчиси, менде эч нерсе жок" деп жооп берген. Ал саллаллаху алейхи вассалам: "Ошол күнү башкача айтканда Бадр олжолорунан мен берген соот эмне болду" деп сураган. Азирети Али разияллаху анху: "Ал бар" деп жооп берген. Ал саллаллаху алейхи вассалам: "Макул, ошону эле алып кел" деген. Ошентип бул соот 480 дирхамга сатылган жана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам тойдун чыгымдарын ошол суммадан камсыз кылган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Азирети Фатима разияллаху анхага берген себеби бул саймалуу шишеп, кургак курма жалбырактары менен толтурулган булгары төшөк жана суу куржуну болгон. Дагы бир рабаят боюнча ал саллаллаху алейхи вассалам сеп катары Азирети Фатима разияллаху анхага жаргылчак да берген. Ал буюмдар камсыздалып бүткөндөн кийин турак жайын камдоо тынчсыздандырган. Азирети Али разияллаху анху ушул убакытка чейин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менен мечиттин кайсы бир бөлмөсүндө жашаган окшойт. Бирок үйлөнгөндөн кийин күйөөсү менен аялы жашай турган өзүнчө үй болушу керек болчу. Ошентип пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Азирети Али разияллаху анхуга экөөңөр жашай турган үй табууну буйруган. Азирети Али разияллаху анху убактылуу бир үй тапкан жана ага келип Азирети Фатима разияллаху анха жашаган. Ошол эле күнү кыз узатылгандан кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам алардын үйүнө барып, суу сурап, ага дуа кылган. Анан төмөндөгүдөй сөздөрдү окуп, ошол сууну Азирети Фатима разияллаху анха жана Али разияллаху анхуга чачкан. Аллахума барик фихима ва барик алейхима ва барика ляхума насляхума. Эй Алла, экөөсүнүн ортосундагы мамилени берекелүү кылгын жана башка адамдар менен түзүлө турган мамилесине да береке бергин. Алардын урпактарына да батасын бергин. Андан кийин ал саллаллаху алейхи вассалам ушул жаңы түгөйлөрдү жалгыз калтырып кеткен. Кийин бир күнү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Азирети Фатима разияллаху анханын үйүнө барганда, Азирети Фатима разияллаху анха ал саллаллаху алейхи вассаламдан Хариса бин Нуман Ансари разияллаху анхунун бир нече үйү бар экендигин айтып, андан бир үй бошотуп берүүсүн сурап берүүнү суранган. Ал саллаллаху алейхи вассалам буга чейин ушунча көп үйдү биздин жыргалчылыгыбыз үчүн бошотуп берген. Эми андан дагы суроодон уялып жатам деген. Хариса разияллаху анху кандайдыр бир жол менен бул жөнүндө билип калганда, ал шашылып пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга барып: "Эй Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам, менин колумдагы нерселердин бардыгы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдыкы. Алланы күбө кылып айтам, сиз менден кабыл алганыңыз нерсе менде бар нерсеге караганда мени көбүрөөк кубандырат" деп айткан. Андан кийин ушул чын ыкластуу сахаба үйлөрүнүн бирин бошотуп сунуштаган жана ал жерге Азирети Али разияллаху анху менен Азирети Фатима разияллаху анха көчүшкөн. Азирети Али разияллаху анху менен Азирети Фатима разияллаху анха орчулугу жана жакырчылыгына карабастан, алар карапайымдык жана шүгүрчүлүктүн үлгүсүн көрсөтүшчү. Мисалы хадистерде Азирети Али разияллаху анхунун мындай деп айткандыгы кезигет: Азирети Фатима разияллаху анха жаргылчакты иштетип жатып, колунда чоор пайда болгондугу тууралуу арызданып, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга кээ бир туткундар келгенде, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга барып, бирок ал саллаллаху алейхи вассаламды үйүндө жок экенин билгенден кийин Азирети Фатима разияллаху анха Азирети Айша разияллаху анха менен жолугуп, ага эмне максаты менен келгенин айтып берген.
Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам келгенде Азирети Айша разияллаху анха Азирети Фатима разияллаху анханын ага келгенин айткан. Азирети Али разияллаху анху мындай деп айтат: Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам биз жатып алганыбызда келген. Биз ордубуздан тура баштаганыбызда ал саллаллаху алейхи вассалам турбай эле койгула деп айткан. Анан ал саллаллаху алейхи вассалам экөөбүздүн ортобузда отурган. Атүгүл мен анын буттарынын муздактыгын өз көкүрөгүм менен сезгем. Ал: экөөңөргө силер менден сураганыңардан да жакшы нерсе айтайынбы деген. Биз болсо: ооба, сөзсүз айтып бериңиз дегенбиз. Анан ал саллаллаху алейхи вассалам: силер жатаарыңарда 34 жолу Аллаху акбар, 33 жолу Субханаллах жана 33 жолу Альхамдулиллах деп айткыла. Бул нерсе кызматчыга караганда экөөңөргө тең жакшыраак деп айткан. Азирети Абу Хурайра разияллаху анхудан төмөнкүдөй рабаят кылынат. Азирети Фатима разияллаху анха пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын алдына келип, ал саллаллаху алейхи вассаламдан кызматчы сурап, жумуш оор экенине нааразы болуп барганда, ал саллаллаху алейхи вассалам: менден мындай кызматчы ала албайсыңар деп айткан. Бирок Азирети Али разияллаху анху дагы олжого ээ болууга укуктуу болгонуна карабай, ал саллаллаху алейхи вассалам берген эмес. Ал саллаллаху алейхи вассалам: мен силерге кызматчыдан да артык нерсени айтпаймынбы? Жатаарда 33 жолу Субханаллах, 33 жолу Альхамдулиллах жана 34 жолу Аллаху акбар деп айткыла деген. Бул Сахих Муслим китебинен алынган хадис. Уада кылынган реформатор разияллаху анху Бухари китебинин негизинде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баянын баяндап мындай деп жазат: Хадисте кезиккендей Азирети Фатима разияллаху анха жаргылчакты иштеткенде анын колу ооруп аткандыгы тууралуу арызданган. Ошол убакта пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга бир нече кулдар келишкен. Ал разияллаху анха пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга барып, аны үйүнөн таппай калгандыктан Азирети Айша разияллаху анхага кайсы максаты менен келгенин билдирип, үйүнө кайтып келген. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам үйгө келгенде Азирети Айша разияллаху анха Азирети Фатима разияллаху анханын келгенин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга билдирген. Муну билип пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: биз жатып алганыбызда келген. Мен ал саллаллаху алейхи вассаламды көрүп турмакчы болдум. Бирок ал саллаллаху алейхи вассалам турбай эле койгула деп айткан. Анан ал саллаллаху алейхи вассалам экөөбүздүн ортобузда отурган. Атүгүл мен анын буттарынын муздактыгын көкүрөгүм менен сездим. Ал саллаллаху алейхи вассалам отургандан кийин: экөөңөргө силер менден сураганыңардан да жакшыраак нерсе айтпаймынбы? Ал мындай: экөөңөр тең жатканыңарда 34 жолу Аллаху акбар, 33 жолу Субханаллах жана 33 жолу Альхамдулиллах деп айткыла. Бул силер үчүн кызматчыдан көрө жакшыраак деп айткан. Убада кылынган реформатор разияллаху анху мындай дейт: бул окуя пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын мал-мүлктөрү бөлүштүрүүдө ушунчалык кылдаттык мамиле кылгандыгын көрсөтөт. Азирети Фатима разияллаху анхага бир кызматчы керек болгонуна жана жаргылчакты иштетүү анын колуна зыян келтирээрине карабастан, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам аларга кызматчы берген эмес. Тескерисинче аларды зикир чалууга үндөп, Алла Таалага кайрылуу керектигин айткан. Эгер ал саллаллаху алейхи вассалам кааласа, Азирети Фатима разияллаху анхага бир кул берип койсо болот эле. Анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга бөлүштүрүү үчүн келген мал-мүлктөр сахабалардын арасында бөлүштүрүлүшү керек эле. Жана Азирети Али разияллаху анху менен Азирети Фатима разияллаху анха дагы акылуу болушкан. Бирок пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам этияттык менен мамиле кылган жана ошол мал-мүлктөрдөн жакындарына жана туугандарына бергиси келген эмес. Анткени кийинки муундар андан кандайдыр бир натыйжа чыгарып алуулары жана падышалар элдин мал-мүлктөрүн өзү үчүн адал, мыйзамдуу деп эсептеп алуулары мүмкүн эле. Ошентип этияттык кылып, ал саллаллаху алейхи вассалам ошол учурда бөлүштүрүлүү үчүн өзүнө келген кулдар менен күндөрдүн бирин да берген эмес. Бул жерде айта кетчү дагы бир нерсе. Аллах Таала ошол мал-мүлктөрдөн ал саллаллаху алейхи вассаламга жана ал саллаллаху алейхи вассаламдын жакындарына үлүшүн белгилеп койгон. Жана ал саллаллаху алейхи вассалам алардан сарптап жакындарына да берчү.
Ооба, ал саллаллаху алейхи вассаламга бир нерсе бөлүнүп келбесе, аны такыр коротпой эле жана эң жакын туугандарына да бербейт эле. Дүйнө байтул маалды, казнаны мындай коргогон бир падышаны мисал келтире алабы? Эгерде кандайдыр бир мисал табылса, ушул ыйык инсан саллаллаху алейхи вассаламдын жолдоочуларынан гана, антпесе башка диндер анын мисалын көрсөтө алышпайт. Азирети Али ибн Абу Талиб разияллаху анхудан төмөнкүдөй рабаят кылынат. Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам бир күнү кечинде кызы Азирети Фатима разияллаху анха менен менин жаныма келип, экөөңөр намаз окубайсыңарбы деп сураган. Мен: эй Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам, биздин жандарыбыз Кудайдын колунда, ал бизди ойготкусу келгенде бизди ойготот деп жооп бердим. Ал саллаллаху алейхи вассалам мага эч жооп бербей, кайра кайтып кеткен. Бул жерде тахаджуд намазы тууралуу сөз болуп жатат. Башкача айтканда, тахаджуд намазын окубасак, тахаджуд убагында көзүбүз ачылбаса, анда бул Алланын каалоосу. Эгерде Алла бизди ойготкусу келсе ойготот, жана бизди ойготкондо биз окуп алабыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эч нерсе айтпай, кайра кайтып кеткен. Анан мен ал саллаллаху алейхи вассалам кайтып бара жатканда өзүнүн сандарына чаап, төмөндөгүдөй сөздөр айтып жатканын уккам. Ваканаль инсану аксара шайин жадалян. Чынында бардык нерселерден көрө адам эң урушчаак. 18-сүрө 55-аят. Убада кылынган реформатор разияллаху анху бул окуяны баяндап мындай дейт. Бир жолу ал саллаллаху алейхи вассалам күйөө баласы Азирети Али разияллаху анху жана кызы Азирети Фатима разияллаху анханын үйүнө барып, тахаджуд намазын окуйсуңарбы деп сураган. Башкача айтканда, түн ортосунда окулган намаз. Азирети Али разияллаху анху: эй Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам, биз окуганга аракет кылабыз, бирок кандайдыр бир убакта Аллах Тааланын каалоосу астында көзүбүз ачылбаганда тахаджуд намазын окубай калабыз деп жооп берген. Ал саллаллаху алейхи вассалам тахаджуд намазын окугула деп туруп үйүн көздөй басып кеткен жана жолдо кайра мындай деп кете берген. Ваканаль инсану аксара шайин жадалян. Бул ыйык Курандын аяты. Ал адам көп учурда өз катасын мойнуна алгысы келбейт жана күнөөсүн ар кандай жүйөлөр менен жашырат деген маанини билдирет. Мунун мааниси Азирети Али разияллаху анху менен Азирети Фатима разияллаху анха кээде биз да ката кетиребиз дегендин ордуна, эмне үчүн алар Аллах Таала биздин ойгонбошубузду каалаганда биз уктай беребиз дешти жана эмнеге өздөрүнүн катасын Аллах Таалага таандык кылышты. Убада кылынган реформатор разияллаху анху бул окуяны кененирээк баяндайт. Азирети Али разияллаху анху баяндаган окуясынан далилденгендей, бир жолу Азирети Али разияллаху анху ал саллаллаху алейхи вассаламга кандайдыр бир талашып тартышуу чыгарчудай ыкмада жооп кайтарганда, ал саллаллаху алейхи вассалам ачуулануу же таарынууну билдирүүнүн ордуна ушунчалык кылдат бир стилди тандаган. Азирети Али разияллаху анху өмүрүнүн акыркы күндөрүнө чейин анын таттуусунан рахат алып жаткан болушу керек жана алган рахаты аны акы укугу болчу. Азыр деле пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын ал жоопту жактырбагандыгын билдиргенин билген ар бир кылдат адам ал окуяга айраң таң калат. Азирети Али разияллаху анху мындай деп айтат. Бул Бухари китебинин хадиси. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир жолу кечинде мага жана Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын кызы болгон Фатимату Захра разияллаху анхага келип, силер тахаджуд намазын окуйсуңарбы деп сураган. Мен: эй Алланын элчиси саллаллаху алейхи вассалам, биздин жандарыбыз Аллах Тааланын колунда жана ал каалаган учурда бизди ойготот деп жооп бердим. Ал саллаллаху алейхи вассалам муну уккандан кийин кайра кетип калган жана мага эч нерсе деп айткан эмес. Ошондо мен ал саллаллаху алейхи вассаламдын аркасына бурулуп туруп, өз сандарын чаап, адам көп учурда талашып тартыша берет деп айтып жатканын уккам. Аллах, ал саллаллаху алейхи вассалам Азирети Али разияллаху анхуга мындай жооп бербешин керек болчу деген нерсени кандай кылдаттык менен түшүндүргөн. Эгерде башка бирөө болгондо ал менин позициямды жана статусумду карачы, анан өз жообуңду карачы, менин сөзүмдү ушундай жол менен четке кагууга укугуң бар беле деп дароо талашып тартыша баштамак.
же болбосо жок дегенде адам аргасыз жана анын бардык иш-аракеттери Аллах Тааланын колунда. Ал каалагандай кылдырат. Кааласа намаз аткарууга мүмкүнчүлүк берет, кааласа бербейт деп айтканың туура эмес деген талкууну баштамак. Ошондой эле зордук зомбулук маселеси ыйык Куранга каршы келет. Демек, бирок ал саллаллаху алейхи вассалам бул эки ыкманын бирин да колдонгон жок. Ал разияллаху анхуга ачууланганда эмес, талашып тартышып жатып Азирети Али разияллаху анху айткан сөзүнүн ката экенин да көрсөтүп берген эмес. Жок, ал саллаллаху алейхи вассалам бир жакка барып, адам баласы өтө кызык, ар кандай маселеде тигил же бул жагынан өзүнүн пайдасына чыгып талаш тартышты баштайт деп анын жообуна айраң таң калгандыгын билдирген. Чындыгында ал саллаллаху алейхи вассаламдын айткандары өз ичинде ушунчалык кеп пайдалар камтыган. Анын 10-1 дагы жүздөгөн башка талкуулар менен жетүүгө мүмкүн эмес болчу. Бул хадистен биз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын адеп ахлактарынын ар кандай жактарын чагылдырган көп нерселерди билебиз жана аларды ушул эле жерде эскерүү туура болот. Азирети Убада кылынган реформатор разияллаху анху мындай дейт: биринчиден, жакындарына түн ичинде кам көргөндүгү бул такыбалыкка канчалык маани бергендигин көрсөтөт. Өздөрү да жакшы болуп, адамдарга жакшылыкты үйрөтө турган адамдар көп, бирок алардын үйү начар абалда болот жана аларда үй бүлө мүчөлөрүн реформалап оңдой ала турган зат жок болот. Чырактын астында караңгы деген белгилүү лакап мисал ошолорго эле таандык. Башкача айтканда, чырак айланасындагы бардык нерселерди жарык кылып тургандай, бирок анын астында караңгылык болгондой эле. Бул адамдар да башкаларга насаат айтып жүрүшөт, бирок биздин үй бүлөбүз ушул жарыгыбыздан кандай пайда алышат деп өз үйлөрүнө кам көрүшпөйт. Бирок пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дүйнөнү жарык кылгысы келген нуру менен өзүнүн жакындары дагы жарык болушу керек деп ойлогон жана аны күрөөгө коюп, аларды тарбиялап турган. Жакын туугандарды тарбиялоо ушунчалык жогорку деңгээлдеги касиет. Эгерде ошол саллаллаху алейхи вассалам да болбогондо, ал саллаллаху алейхи вассаламдын адеп ахлактарында кандайдыр бир баалуу нерсе жетишпей калмак. Экинчиден, белгилүү болгондой, ал саллаллаху алейхи вассалам дүйнөгө сунуш кылган таалимдерге өзү да бекем ишенген жана ал саллаллаху алейхи вассалам бир көз ирмемче дага күмөн санаган эмес. Мисалы, кээ-бир адамдар Кудай сактасын, ал дүйнөнү акмак деп, өз өкмөтүн орнотуу үчүн ушул иштердин баарын жаратып алган, ага эч кандай вахий аян келген эмес деген сын пикирди билдиришет. Андай эмес, ал саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн элчи жана Алланын пайгамбары экенине ушунчалык бекем ишенген. Дүйнөдө анын мисалын табуу кыйын. Себеби адамдарга ойдон чыгарылган нерселерди колдонуу менен өз чындыгын далилдеп көрсөтүшү мүмкүн. Бирок түнкүсүн бир адам кызы менен күйөө баласына барып, алардан Алла Таала парыз кылбаган, жок момун мусулмандардын жеке абалына калтырып койгон жана түн жарымында ойгонуп, кылына турган ибадатты жасап жатасыңарбы деп сурашын элестетүү кыйын. Ушул учурда анын барышы жана кызы менен күйөө баласын тахаджуд намазын окууга үндөгөнү ал саллаллаху алейхи вассалам адамдарга үйрөтүүнү каалаган, окууга болгон бекем ишенимин билдирет. Болбосо таалимге баш ийүү бирдей экендигин билген жалганчы адам балдарына мындай жашыруун мезгилде ушул таалимди карманууга насаат кыла албайт. Башкача айтканда, таалимди аткаруу бирөө экенине шек күмөн жок, бирок ал жашыруун убакытта насаат бере албайт. Бул адам чын жүрөктөн ушул таалимди аткарбай, кемчиликсиздикке жетпейт деген ишеним болгондо гана болот. Башкача айтканда, таалимди ээрчүү же ээрчүбөө бирдей, бирок насаат берүү, кечинде жашыруун убакытта насаат кылуу, адам ушул таалимди аткарбай өз динин же ошол таалимдин эң улуу мартабаларына жете албайт деген ишеним болгондо гана болот. Үчүнчү нерсе, аны далилдөө үчүн мен бул окуяны айтып бергенмин. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ар бир нерсени түшүндүрүүдө сабырдуулук менен мамиле кылып, урушуунун ордуна сүйүү жана мээримдүүлүк менен бирөөнүн катасын көрсөтүп берчү. Демек, ушул учурда Азирети Али разияллаху анху ал саллаллаху алейхи вассаламдын суроосун биз уктап жатканыбызда уктап жаткан адам өзүн өзү башкара албагандыктан ойгонууга кандай ыктыярыбыз бар? Ал уктап жатканда менин бир нерсе жасаар убактым келгенин кайдан билет?
Эгерде Аллах Таала көзүбүздү ачса, анда намаз окуй алабыз. Антпесе биз аркасыз болобуз деп жокко чыгаргысы келгенде, анткени ошол маалда эч кандай коңгуроо сааттары жок болчу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам муну угуп таң калышы керек болчу. Анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жүрөгүндөгү ыйман эч качан тахажжуд убактысы өтүп кетип, ал саллаллаху алейхи вассалам билбей калчудай даражада ушунчалык кайдыгер мамиле жасоого жол бербейт эле. Ошондуктан ал саллаллаху алейхи вассалам башка тарапка бурулуп, адам сөзгө кулак салбай, талашып кетет деп гана айткан. Башкача айтканда, келечекте мындай шылтоолорду айтпай, убакытты текке кетирбөөгө аракет кылууңар керек. Демек, Азирети Али разияллаху анху: мен ошол окуядан кийин тахажжуд намазын эч калтырган жокмун деп айтат. Бул тууралуу сөз дагы бүтө элек. Кудай буйрса, келечекте дагы бул жөнүндө сөз болот. Бүгүнкү күндө Пакистанда кырдаал курчуп баратат. Айрым мамлекеттик кызматкерлер молдолорду ээрчип, аны менен тил табышып, мүмкүн болушунча бизге зыян келтирүүгө аракет кылышууда. Ошондуктан өзгөчө дуа кылгыла жана Раббахтагы ахмадилерди дагы, Пакистандын башка шаарларында жашаган ахмадилерди дагы Аллах Таала аларды бардык жерде коргоп, алардын жамандыктарынан сактасын. Ошондой эле өтө коркунучтуу пландарынан жана кутумдарынан да сактасын, жана эми аларды катуу жазаласын. Мен жума намазынан кийин кээ бир гайып жаназаларды да окутам. Алар жөнүндө кыскача айтып өтөйүн. Биринчи сөз Канаданын тургуну урматтуу командир Чаудхри Мухаммад Аслам жөнүндө. Ал 2020-жылдын 2-ноябрында каза болгон. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Командир мырза 1929-жылы Гуджранвала шаарында туулган. Ал Гуджранваладан орто мектепти бүтүрүп, биринчи орунду ээлеген. Андан кийин Таалимул Ислам колледжинен жана FSC колледжинен экинчи курсун бүткөн. Ал Лахордогу мамлекеттик колледжинен BSc дипломун алган. Ал Пенджаб университетинде доктор Абдус-Салам мырзанын көзөмөлдөгү астында физика боюнча магистратурасын бүтүргөн. Ал 1948-жылы Фуркан күчүнө кошулуп, Азат Кашмирге жөнөтүлгөн. Ага Мужахид Кашмир сертификаты жана Кашмирдин эгемендүүлүк медалы тапшырылган. Ал 1955-жылы Пакистандын аскер деңиз флотуна кызматка кирип, ал жерде Пакистандын аскер деңиз академиясында окуу иштери боюнча директор, Кохат шаарында кызмат аралык тандоо кеңешинин президентинин орун басары, Исламабаддагы деңиз штаб-квартирасында деңиз билим берүү кызматтарынын орун басары жана башка кызматтарда иштеген. Маркум билим берүү тармагында деңиз флотунун жаңы мектептерин жана колледждерин ачууну пландаштырууда, ошондой эле деңиз университетин түзүүдө негизги роль ойногон. Пакистан деңиз флотунан пенсияга кеткенден кийин ал Канадага барып, Торонтодогу миссиянын үйүндө 1 жыл өз жашоосун убактылуу дин иштерине арнаган. Андан кийин 1993-жылы пенсияга чыккандан кийин вакф үчүн арыз берген. Аны Азирети Халифатул Масих 4-чү кабыл алган. Ал жамаатка кылган кызматтары 28 жылды камтыйт. Бул вакыттын ичинде маркум кыймылсыз мүлк катчысы, Ришта НАТО байланыштар катчысы, миссия үйүнүн кошумча катчысы жана гомеопатия клиникасынын жардамчысы сыяктуу кызматтарды аркалай алган. Маркум абдан момун жана жумшак сүйлөгөн адам эле. Ал баарына боорукерлик менен мамиле кылган. Намазды калтырбай аткарчу. Халифат менен өзгөчө мамиледе жана сүйүүдө болгон. Өмүрүн динге арнагандан кийин ал ар бир көз ирмемди жамаатка кызмат кылууга жумшоого бүт күчүн жумшаган. Ал бир топ убакыттан бери катуу ооруп келген, бирок айыккан сайын миссия үйүнө келип, дин кызматына акырына чейин жигердүү катышкан. Анын артында анын аялы жана 3 уулу калды. Алла Таала маркумга ыраазы болсун жана аны кечирсин. Ошондой эле ал кылган жакшы иштерин балдарына да улантсын. Анын келини Нусрат Жахан айым анын абдан боорукер, мээримдүү жана такуа инсан болгонун айтат. Вакфты абдан ишенимдүүлүк менен аткарган. Ал идеалдуу күйөө жана ата болгон. Өлгөнгө чейин ал балдарына жамаат жана Кудай менен тыгыз байланышта болуу жана намазды калтырбай үзгүлтүксүз аткаруу абдан маанилүү деп насаат айтып жүрдү. Жана өзү да өмүр бою тахажжуд намазын жана башка намаздарды такай окуп турду. Экинчи жаназа Насарат Улия кеңсесинде айдоочу болгон Камар Ахмад Шафик мырзанын жубайы Шахина Камар айымдыкы.
Бул Шахина Камар айым жана анын уулу кымбаттуу Самар Ахмад Камар 2020-жылдын 12 ноябрында күндүзгү саат 1:15 өткөндө жол кырсыгынан каза болушкан. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Ал 38 жашта, кымбаттуу Самар Ахмад Камар 17 жашта болгон. Шахина Камар айымдын артында жолдошу, 2 кызы жана 1 уулу, ошондой эле 3 бир тууганы калды. Анын кызы Шахина Камар апам абдан жакшы аял болгон деп айтат. Мени ар дайым жакшылык кылууга үндөп жүрчү. Өзү да ар дайым жакшы иштерди биринчилерден болуп аткарчу. Мени менен ар бир кепти бөлүшчү. Ал менин абдан жакшы досум болчу. Ал мага болгон нерселердин баардыгын айтып берчү. Экинчиден, машаллах, ал жамааттын иштерине абдан берилген жана ар дайым кызмат кылууга даяр болгон деп дагы бир өзгөчөлүгүн айтат. Анын күйөөсү дагы билиминин төмөндүгүнө карабастан үйдү мыкты башкарганын, ошондой эле балдарга жогорку деңгээлде таалим-тарбия бергенин жазат. Андан кийин анын уулу кымбаттуу Самар Ахмад Камар ибн Камар Ахмад Шафик мырза эскерилет. Ал апасы менен кырсыкка учурап каза болгон. Ал Таалимул Ислам колледжинин 1-курсунун студенти болгон жана Алланын берешендиги менен жакшы окуган. Ошондой эле ал кудамдар менен чогуу өз милдеттерин өтө ынактуулук жана берилүү менен аткарчу. Ал жамаат иштеринде абдан активдүү болгон. Заим мырза аны чакырганда ал дароо бардык иштерин таштап кетип калчу. Анын атасы кээде мен 3-4 күн жол жүргөнүмдө мага: "Ата, сарсанаа болбоңуз, мен үйдүн камын көрөм, сиз милдетиңизди жеңилдик менен аткара бериңиз" деп койчу. Чындыгында ошондой болгон деп жазат. Ал абдан жоопкерчиликтүү бала болчу. Самар Ахмад Камардын эжеси: "Менин иним машаллах абдан жакшы инсан болгон. Ал ачууланбайт эле. Мен аны урушсам дагы ал таптакыр ачууланбайт эле жана таарынбайт эле. Ал балдар жана бир туугандары менен аябай жакшы мамиледе болчу" деп айтат. Калган кичүү бир туугандары дагы ошондой жазышкан. Аллах Таала маркумду кечирип, ага мээримин төгүп, бүт үй бүлөсүнө, жаш балдарга да, ошол балдардын атасына да сабырдуулук жана кайрат берсин. Анын бир уулу каза болуп, аялы да каза болду. Кийинки жаназа Мухаммад Афзал Хоккар мырза шейиттин аялы урматтуу Саида Афзал Хоккар айымдыкы. Ал Ашраф Махмуд Хоккар мырза шейиттин энеси болгон. Анын күйөөсү дагы шейит болгон. Уулу да шейит болгон. 2020-жылдын 12 сентябрында Канадада каза болгон. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Анын күйөөсү жана уулу шейит болгондон кийин ал өтө оор кырдаалдарга туш болгон. Бирок ар кандай кыйынчылыктарга чыдамдуулук жана кайраттуулук көрсөткөн. Улуу кадыр барк менен жашаган. Эч качан арызданбайт эле. 3 кызды турмушка берүү милдетин аткарган. Бир нече жыл мурун ал дагы бир жаш уулу Асиф Махмуд Хоккардын күтүлбөгөн жерден каза болгондо аябай сабырдуулук көрсөткөн. Бул учурда дагы ал өтө чыдамдуулук жана сабырдуулук үлгүсүн көрсөткөн. Ал бардык жакындарына сүйүү менен мамиле кылуучу инсан болгон. Ал меймандос болчу. Ал жакырларга камкор болчу. Халифат менен берилгендик, урматтоо жана сүйүү байланышында болгон. Жамаат тарабынан жарыяланган кыймылдарга катышкандардын алдыңкысы болчу. Ал өмүр бою ата-энесинин шейит кеткен жолдошу жана уулунун ошондой эле үй бүлөсүнөн болгон башка аксакалдардын атынан кайрымдуулук иштерин жасап келген. Анын ата-энеси урматтуу мырза Фазал Карим Сахиб жана Сугра Бегам айым ислам жана ахмадиятка берилгендерден болушкан. Ал чыгыш Лондондо жашаган мырза Мужиб Ахмад менен мырза Фазлур Рахмандын улуу эжеси болгон. Лахордун тургуну Мубарак Хоккар мырзанын улуу жеңеси болгон. Мубарак Сиддики мырзанын чоңта эжеси болгон. Маркум айым Аллах Тааланын берешендиги менен мусия болгон. Анын артында уулу урматтуу Билал Ахмад Хоккар мырза жана 3 кызы Таиба Курайши, Тахира Маджид жана Самина Хоккар калды. Алла Таала маркумдун даражаларын көтөрсүн. Кечиримдүүлүк жана ырайымдуулук менен мамиле кылсын. Ошондой эле ушул балдарга да энесинин жакшы иштерин улантуусуна күч-кубат берсин. Амин. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر